Көк килемде Шерипбай балбан менен Нурсултан балбан күрөшүп атат. Даярданып турсун Темиров Акылбек, Тойчиев Нургазы, андан кийинки жуп Рыскулов Чыңгызбек, Алим Бабаев Атамбек, даярданып туруңуздар. Ай, баракелде, кызыл кулчан палбаныбыз Раззаков айылынан Шерипбай палбан жеңишке жетип отурат. Бир кол чаап койсоңуздар, кызыл кулчан палбаныбыз Шерипбай палбан Аман палбандын уулу. Көк килемге чакырабыз Темиров Акылбек, Тойчиев Нургазы. Палбандан алып келиңиздер. Темиров Акылбек палбан, аркадан Тойчиев Нургазы, Айбек айына бир кол чаап коюңуздар. Көк килемге күрөшөт бул палбандар. Махмуд палбандын уулу Нургазы палбан мына азыр көк килемден күрөшөт. Абдырахман палбандын күрөшүгө келген кадырман, касиеттүү калкым, той куданын казынасы деп бүгүнкү сиздер катышып отурган күрөшкө Лейлек районунун мамлекеттик администрациясынын алдындагы райондук статистикалык комитетинин төрагасы, биз сыйлаган, биз урматтаган жетекчибиз, начальнигибиз, башыбыз Төрөкул Бактыяржандын атынан дагы 1000 сом салым келип отурат. Мына жетекчи болсоң, мына мындай жетекчи бол. Башкарсаң, райстатты башкар. Бактыяр укамдын атынан, Төрөкул байдын уулдарынын, Бактыяр байдын атынан 1000 сом салым келди. Жашасын Төрөкуловдор, жашасын Бактыяр, жашасын Исламаловдор. Бактыяр укамдын атынан 1000 сом салым келди. Мен мына эртең 1-сентябрь күнү спорт комитет болуп иштегениме 40 жыл болот. Бактыяр дагы мыйзам 40 жыл иштеди. Ошол статта отуруп чирип кетсин мага ошол. Күлүктү шаарынын мэри, биз сыйлаган, биз урматтаган жетекчибиз, кечээ 2 ай болду, жаңы Түлүктүгө мэр келди. Лейлек менен Түлүктүнүн мыкты жигиттеринин бири болгон Калбеков Абдысамат Дыйканбаевдин атынан бир портер көмүр дагы келип отурат. Рахмат. Саматка Кудайым бере берсин. Самат мына мындай тойлордо, тамашаларда, күрөш улактарда мааратын кое берсин. Жаңы жетекчи, Түлүктү шаарынын мэриге мыкты иш билген, колунан ар кандай жакшылык келген Самат укамдын атынан, Самат Дыйканбаевдин атынан, түлүктүлүктөрдүн атынан бир портер көмүр келди. 29-август күнү Түлүктүдө ушундай чоң эгемендүүлүк күнүгө карата майрамдык салтанат жогорку деңгээлде өткөрүп берди. Сегиз портер, 150 миңден ашык акча, килем, баардык буюмдарды биздин мына Лейлектин палбандары, Түлүктүнүн шахтерлери алып, майрамдык салтанат жогорку деңгээлде өттү. Ушул Абсамат Дыйканбаевичти бир добуштан Түлүктү шаарынын мэриге дайындап алган Түлүктүнүн элиге, Түлүктү шаарынын депутаттарыга чоң рахмат айтамын. Мына андан тышкары бүгүнкү сиздер катышып отурган күрөшкө Абдырахман палбандын жээндеринин атынан, Абдырахман палбандын үч кызы бар эле, ошо кыздардан, кыздардын балдары болгон Абдырахман палбандын бир тууган жээндери Асылбек, Манасбек, Шерали, Мелис, Тагдыр Кенжебектердин атынан 15 000 сом салым келди. Мына салым, мына той, мына маара. Тагаң болсо Абдырахмандай тагаң болсун. Жээниң болсо Асылбек, Манас, Шерали, Мелис, Тагдыр Кенжебектей жээниң болсун. Жигит ел тагасыны тартат деп, мына Абдырахман палбандын жээндери элибиздин, журтубуздун кереги жагараган жигиттерден. Абдырахман палбандын даңкы канчалык дүйнөгө тараса, жээндеринин дагы, кыздарынын дагы атагы. Даңкы мына дүйнөгө таркап отурат. Абдрахман палбандын жээни көп болсун, Абдрахман палбандын неберелери көп болсун, Абдрахман палбандардын чеберелери көп болсун. Ошо жээндердин атынан 15 000 сом, ошо жээнге дагы тагасыны тартып, эл сыйлаган, журт сыйлаган, дүйнөнү дүңгүрөткөн, кыргыздын желегин желбиреткен жигиттерден болсун деп дуа кылалы. Ажы баба, дуа кылып коюңуз. Ошону 10 000. Аллаху акбар, рахмат. Абдрахман палбандын жээндери көп болсун. Кошкор өтүп кетти. Полковник Батыр. Урматтуу калайык калк, урматтуу алыстан жакындан келген азиз меймандар! Сары килемдеги палбандарды караңыздар. Ха! Таша! Көк курчан палбаныбыз мына сары килемде жеңишке жетип отурат. Кадамжай районунун Ак Тулпак айылынан жана мен айткан Рахман ажы, микрофонго келиң, ажы баба, бияка. Мына лейлектин элини сыйлап, Абдрахман палбанды сыйлап, мына келип өзүңүздүн жаныңызда. Турат палбан жеңишке жетип отурат. Келген, мен сизди тааныштырайын, ажы баба. Колондудан. Кудай деген адам мынандай майра коет, Кудай деген адам мынандай тойго келет, Кудай деген адам ажы болот, ажы баба. Рахман ажы, микрофонго. Сары килемге чакырабыз. Рахман ажы. Рыскулов Чыңгызбек, Алимбабаев Атамбек палбандарды чакыралы. Келиңиздер. Сары килемге, экинчи килемге күрөшөт Чыңгыз палбан менен Атамбек палбан. Тойчиев, атактуу палбандарыбыздын бири Айбекеден Тойчиев. Алибабаев Атамбек палбан. Укасынын атынан Нургазы Аркада. болсо, укасынын атынан, Айбекенин укасынын атынан 500 сом салым мына бабаларда турат. Нургазыга 500 сом. Айбекенин туугандарынын атынан Нургазы палбанга 500 сом.